Яестин аймағында 100 000 доллардан ашық қаражат ташып жүрюді ақча туралы маалымат болушы шарт. Ее аймағында 100 000 доллардан ашық қаражат ташып жүрюді ақчаның қайда пайда болғандығы туралы маалымат болушы шарт. Бажы қызматынан білдіргендей, норма ушыл жылдың 4 февралында күчіне кірет. Тешілу документ Евразия экономикалық жиынында қаул алынды. Бажы қызматынан белгілегендей, қатталған сумма туралы маалымат берілбесе, ее аймағына қаражат қоя берілбейді. Ошондай эле декларация толтыру зарылдығы өзгөрүүсүз сакталмакчы. Өзбекстандын өкмөтү отставкага кетти. Өзбекстанда Абдулла Арипов жетектеген азыркы өкмөт кызматын тапшырды. Мыйзамга ылайык Олий Мажилисте жаңы өкмөт кызмат өтө баштаардын алдында министрлер кабинети бийликти өткөрүп берет. Бирок жаңы курам президенттин уруксаты менен расмий жумушун баштаганга чейин учурдагы өкмөт милдетин аткаруучу катары жумуш алып бармакчы. Эске салсак, 22 декабрда Өзбекстанда өткөн парламенттик шайлоонун баштапкы жыйынтыгы боюнча 5 партия Олий Мажилиске келди. Алардын арасында эң көп добуш алган бийликтин либералдык демократиялык партиясы болду. Өзбекстандын мыйзамы боюнча Олий Мажилисте эң көп орунга ээ болгон партия өкмөт башчыны сунуштайт. Ага ылайык аталган партия учурдагы премьер-министр Абдулла Ариповду өкмөт башчылыкка кайрадан көрсөттү. Свердлов районунда тилемчилик кылган 22 өспүрүм табылды. Мэрия тарабынан Свердлов району боюнча көчөлөрдө тилемчилик кылып жүргөн жашы жете элек балдарга текшерүү жүргүзүлүп, 22 өспүрүм табылган. Бул тууралуу шаардык мэриянын басма сөз кызматынан билдиришти. Шаардык мэрия дайыма пландык текшерүү жүргүзүп, көчөлөрдө тилемчилик кылган, зомбулукка кабылган же иштөөгө аргасыз болгон өспүрүмдөрдү таап келет. Бул ирет Свердлов райондук акимияты өспүрүмдөрдүн иши боюнча инспекция социалдык өнүктүрүү башкармагынын үй бүлөнү жана балдарды коргоо бөлүмү, муниципалдык аймактык башкаруу менен чогуу, чыгыш 5, ЦУМ, ГУМ, Дордой Плаза, мечиттердин айланасы, компьютердик клубтарга текшерүү жүргөн. Жыйынтыгында 22 өспүрүм тилемчилик кылганы аныкталып, алардын 8-и айдынек реинтеграция борборуна өткөрүлүп, бирөөсү адистештирилген үй бүлө жана балдарды реабилитациялоо борборуна жеткирилип, калган 13-ү ата-энесине же мыйзамдуу өкүлүнө өткөрүлүп берилди. Ата-энелер менен алардын баласынын алдындагы жоопкерчилиги жөнүндө сүйлөшүлүп, жашоо шарты начар үй бүлөгө социалдык жардам көрсөтүлдү деп билдиришти мэриядан. Бүгүн Жогорку Кеңештин комитетинде чекара боюнча комиссиянын ишинин жыйынтыгы каралат. Парламент комитетинде Кыргыз Республикасынын Өзбекстан жана Тажикстан менен мамлекеттик чекарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк комиссиянын ишинин жүрүшү жөнүндө маселе каралат. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин сайтында жарыяланды. Маалыматка ылайык баяндаманы вице-премьер-министр Жеңиш Разаков жасайт. 14 январда комитеттин жыйыны өтүп, комиссиянын жыйынтыгы каралган. Бирок баа берилген эмес. Жыйынга чекара маселесин караган вице-премьер-министр Жеңиш Разаков чакырылган, бирок тажик тарап менен сүйлөшүү жүргүзүп жатканына байланыштуу келе алган эмес. Волейбол боюнча Кыргызстандын курамасы Казакстандын командасын утту. Бул тууралуу волейбол федерациясынан билдиришти. Казакстандын улуттук лигасынын 3-чү турунда биздин өлкөнүн Тарас командасы Павлодарды жеңди. Оюн 3-0 эсебинде жыйынтыкталды. Ал эми бүгүн биздин волейболчулар Буревестник командасы менен оюн өткөрөт.